Bizdin cumuşta namaz okuğan taksır bar. Dayını çok öyle sögünü öğret. Aytsak ukpayt. Talaşıp getet. Künü övüce künü emes be. Sögünü tuğralı kenenerek malumat berin işçi deydi. Abdan tuğra yazılıngan tamgalardın bardık özünün yerecesi minin eçkanda katası çok bir gana ceri var abzas bolvaya kalgan. Kalgan bar tuk tuğra. Bir laşık bası şu. O zaman başlarış gerek o. Kalgan ütür toçkalar tamgalardın bar tamgaların yazılı tertipleri de tuğra. Tamgadan da gide kata yazı biliyorsun ya tamgalarda özünün yerecesi var. Tamga yerecesi var. Sözün yerecesi var. Bu cöyle bardık tuk tuğra. Peygamber aleyhisselam sökgün dağı emez, ana sökgün gönü hareket dağı kılgan emez. Cakş emez bu nerse. Kimdekim sökgün bir şeyle atkan bolsa, demek oku atkan namazı kemçilik de düşünüşürüz gerek. Kur'an-ı Kerim'de gelip, elbette namaz adamdı, caman odunu kılık çoktun, caman sözlerden kaytarat deyip. Eğer de namaz okup durup durup sökgün atkan bolsa, anda bu adam namazı çöktü nito degen söz. Namazı kayra bir süre karap çıkış gerek de. Oşundan tosalbağan namaz demek bu namaz turuvayat et ölük namaz degen söz. Oşundan ayıtık oğla buğa varıp. Sen namazın çöte nite okşoy taksırım. Dep koyuş gerek. Söğüngöndü kantip taştasam bolotçe kandadi bir dua barvı deydi. Peygamberi söğüngön emes eken degen de cüreğine saktap durup baştağanda şunu isteseniz söğünbeye kalas. Adamlar özlerin kontrolü alayım da ayıta veret. Kalp öyle söz. Kontrol doşut. Atenesinin gözünçü, süygönünün gözünçü ayı ve kültürünü otpardı. Anan cöndü sögünüyor vergeni, bunlar Kuday-ı Teala'nın özleri hazırat kıl almaya kalat da murakaba deyip koyut, Kuday'ım daima görüp durat degen itikat, gede suz bolup kalat. Öte korkmuştu bu. Kuday'ım görüp durat degen düşünük, adamdan ketip kalat degen söz de, demek imanda problem var degen söz. Andan giyinki masiyle ormattı bir tuğhanım, uyasız sözlerdü süyüyle, ooo intet oltura bu. Enen baytal enenge çıkkan yerine kalbayt, girgen yerine kalbayt, dağa çıkkan yerine kalbayt, bardığın açık aytı üçün töyle sögü atıkkandar toltura. Oku atıp uyalıp gidesin, canında hayalın görüp kalan yok mu depçi, cenak sözü uyak sözleri de biyakta çı. Anı mı cepsin, bunu mu cepsin de bardığın söyleye öğret demin. Eştige kalbayt özü, barın cedir pütkön bulut da, estağfurullah, estağfurullah. Ana şunun bardığı haram, şimdi bu, uyalasın da uyalasın. Ana elbette bunlar Müslümanlar emes, kılattı adamlar bırak Müslümanın suretini tartıp koyuyor da. Bir çoluçan kızın sureti var, karasan bir sakalçan biri, tespin tartıp duran biri, haramdı koyu olat dağı. Özün Müslüman gözü ötüp durup, anan ceza veret de. O şunluğa biz arılaş baş gerek. O şunluğa da öçürüş gibi ummadı bir tuğhanım. Al söylüyorum, uya sözleri söylüyorum, bizge tuğra gelmeyen mesele. A tiki adamlar, alardım bari Müslüman, bana ait öğret de. Özünüz elige yürütü, senin ustazın o şu, bunlar şakirtleri minti ot attı. Kalk bu da ben şakirti bolgan kişi olup, önünde kendin bardığın söyleyiveret, bunlardın bardığı haram. عن عائشة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن الله لا يحب الفخش ولا التفخش. Albette dedi Ayşe ne dedi peygamberimizden Allah Teala dedi fahş uyatsızlıktı açık айтқан söz жана сөккөндү жакшы көрбөйт. Uyatsızlıktı açık айтқан sözdü тагыраак айтканда өз uyatsızlık болгон анын uyasız кесип кылып алган өкөнтөн жакшы көрбөйт урматты бир тууганым. Эч качан жаман сөздөрдү сүйлөбөш керек, уя сөздөрдү сүйлөбөш керек, жана ачык айтпаш керек ошону. Көбүнчө мына жыныстык мамилеге тиешелүү маселелерди, аврет келелер аттарын ачык айтты, ошону ондой кылды, мындай кылды, бир нерсе дагы минтиң энин апаң атаң да эчтикени дүйнөнүн баарын калтырбайт, өзүнүн да кеде кошуп алат мисалы үчүн. Өзүн кантип кошуп алат урматты бир тууган. Эгер де сен бир эне сөгүп алсаң, ал сенин энеңе сөгөт, ошентип же. Сен атасын сөксөң, ал сенин атаңы сөккөн болот, ошентип өзүн атаңа сөккөн болосуң да. Эч качан ошо менен курчалап калып кетпейсиң. Мына ошолордун бардыгы урматтуу бир тууганым таптакыр туура эмес маселе. Кудай таалам муну жакшы көрбөйт. Ла юхиббу. Кудайым жакшы көрбөйт урматтуу бир тууганым. Кудайыма жакпаган иш, а Кудайга жакпаган иш болсо, Кудайдын балеси келип калса, абдан эле жаман болот. Рызкың азаят, өмүрүң кыскарат. Кудайдын назарынан калып кала турган болсоң, эзели жарыбайсың. Анан кээ бирөөлөр көчөгө чыкканда маданият үйгө келгенде балдарын сөгөт. Малды сөгөт, аялын сөгөт, атенесин сөгө бергендер бар. Анан эмне десе эркекчилик деп түшүнүп алат экен да, бул эркекчилик эмес. Бул эрчилик эмес. Бул акмакчылык. Мен көнүп калыппын, кээ бир адамдар бар, кечке сөгүнүп сүйлөйт. Эмне десең, астагфурулла көнүп калыппын дейт да. Биз менен жүргөндө дос болуп, анан чоңдорум жанына барып калганда теле күлтүрдү, паланча паланча айт, паланча паланча айт, бир сөгүшкөн. Мен айттым, сөкпөйсүң бер десем, кантип сөгөсүң? Көрдүң, семек сенин сөгүшкөнүң тафахуш сен ата эле өзүңө адат кылып алгансың. Өзүңү деловой көрсөтүш үчүн андай болбош керек. Кээ бирөө мечитте жакшынага көчөгө чыкканда сөгүшүп кетет, урматты бир тууганым. Илгери мага бирөө телефон чалчу экен. Анан телефону мен жазып койгон экен.
Мен мага дайыма телефон чалып, жакшы көп чалгандардыкын мы деп номер койгон мухлистер деген сөз да. Анан 1, мы 1, мы 2, мы 3, мы 4, мы 5 кетип калат. Көп мы бар. Аттарын билбейм, бирок деген бул түзүк адамдар деген сөз. Анткени ушулар чалып калса, кайра чалып, балким суроосу бар деп ойлойм да, жооп берген аракет кылайынчы. Ошондой мылардын бирөөсү бир күн унутуп калган, 5-6 жыл болгон билбейм, көптөн бери чалган эмес экен. Анан адашып чалып алып эле сөгүп атат да бирөөнүчү. Тоштой мага эмес экенин билдим да. Анан кийин өчүрүп койдум телефонду, анан кайра чалдым. Анан кайра чалсам анан кийин адашып чалып алган экен көрсөчү. Анан ушундай сөктүңүз сиз дедим. И сөкпөдү, уясуда сүйлөп аттыр, бир аялга сүйлөп аттыр да. Көчөдөн таанышып калган бир аялга сүйлөп аттыр, аны менен мында бир нерсе сүйлөп, анан чалып айттым. Сиз таксырым десем, адамлар кандай жакшы деп таза сүйлөштүк 2-3 мүнөт анан айттым. Азыр сиз мага чалдыңыз дедим. Сен чалган жокмун деп чалдыңыз, чалышына сөздөр сүйлөдүң, мен чүрүп койдум сиздикин. Десем анан жок эй деди, анан телефон өчүп калды, өчүп койдук чачамас. Анан кайра чалып кечирим сурады. Мен тааныйм да. Анан таксыр шу туура эмес дедим. Мага жасаган мамиле бардыгына бирдей болуш керек. Анан энең байтал айттыңыз, башка айттыңыз, бир нерсе айттыңыз, бир аялды сөгүп атасыз, башка кылып атасыз. Базарда соода кылган бир нерсе бол алданып калган, эмне айтыр, мындай болбогон сөз да. Анан кечирим сурады аябай. Мына ойлоп калдым, демек бизде деле бар экен мусулмандарыбызда деген. Ошон үчүн бардык жерде бирдей болуш керек. Бардык жерде бирдей болуш керек. Андан кийин урматтуу бир тууганым, ачык сөгүү. Кээде уя сөздөрдү колдонуп, мурдагы уя сөздөрдү колдонуп, бияк ачык сөгүү бул дагы урматтуу бир тууган жаман маселе. Бул боюнча айтат Ан Абдулла ибн Амр радиллаху анху кал. Кала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: "Сибабул муслими кал мушрифи алал халакати". Имам Базар риваят кылат. Мусулманды сөгүү дейт. Бул балекеттин жарынын кырында турганга барабар дейт. Халакат деген сөз балекеттен да күчтүүрөк, бул адамдын динден тайып кетүүсү деген да. Мисалы үчүн ушу столдун чек арасы дин болуп туруп, бияк динден тайып болсо, мусулманды сөккөн ошол жанагы динден тайып кетүүнүн жарынын кырында тургандай дейт да. Имандан чыгып кетиши мүмкүн. Анткени мусулман сөгүп атканда мунун ичинде Кудай бар, иман бар, Кудайга болгон махабат бар мында. Мында ла илах илол калима бар урматтуу бир тууганым. Ошого мусулманды сөгүп аткан адам имансыздыктын кырында жарда тургандай деп Имам Базар риваят кылат урматтуу бир тууганым. А мурдагы сөгүш эмес, ал уя сөздөрдү колдонуу, сүйлөө. А бунусу сөгүү деген сөз. Ачыгыраак айтканда ачык сөгүү. Башка бир хадисти Ан Абдулла ибн Масуд радиллаху анху عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سباب المسلم فسوق وقتاله كفر رواه الشيخان والترمذي ترمذي امام بخاري مسلماندан мурда риваят кылган хадисте айтат пайгамбарыбыз мусулманды сөгү бул фасыктык дейт бул фасыктык дини тайыздык мусулманды сөгү бул фасыктык дини тайыздык эл мусулманды өлтүр бул күфр дейт жөнде эле мусулманды өлтүрүп койсоң бул күфрге кирип кетүү Küfür kaparıp koyuturgan. Antkeni Müslüman da sögü bassan hem öltürgen tigizgen ziyan tigizdin. Bırak sözün menen tigizdin de. A bırak öltürü batkan bolsan sen Müslümançılığın kelime nuru oyna boyum. He? Kudaydın aram degen nuru oyna boyum. Men öltürdüm degen söz. Eğer de etikatı buzuk bolup kalsa bul degen urmatı bir tuğanım. Hem ne küfürgü alıp baratat deyip Bukhari Müslüm urmatı bir tuğandarım rivayet kıldı. An Abdullah ibn Mes'udin radıyallahu ta'ala anhu kal. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سباب المسلم فسوق وقتاله كفر кийинки хадисте Азрет Абдулла ибн Масуд айтат пайгамбар алейхиссалам айтты дейт мусулманды сөгүү бул фасыктык болсо аны өлтүрүү куфр дейт ошону өлтүргөн адал деп мусулманды бейгүнө бейүзүр бар өлтүрө турган болсоң бул куфрлүк деген сөз бул куфрлүк алып бара турган нерсе бул Тозокту көпкө чейин калтырып кое турган эң чоң ширктен кийинки күнөө деген сөз. Күйөөм намаз окуйт анан бирок көп сөгүнөт да, ошо сөгүнгөн эмне кылса болот экен? Пайгамбарыбыз алейхиссалам таптакыр сөгүнгөн эмес деп айтыңыз ал кишиге. Ал киши урматтуу бир тууганым пайгамбарыбыз алейхиссалам сөгүнгөн эмес сөгүнгөндөр жакшы көргөн эмес ошондуктан кимде ким сөгүнүп алса айтыш керек сөгүнбө деп анан мен ушуга көнүп калгам деген болбогон эле кеп анткени ата энесинин астында чоңдорунун астында сөгүнүшпөйт да анан жөн жерде сөгүнүп ошону бир эркектин бир касиети катары көрүп алгандар бар да аны менен эркек билинбейт эркек деген кылган иши менен сөзү дал келгенде башкаларга жардам бергенде кыйынчылыкты көтөргөндө түз сүйлөгөндө жалган сүйлөбөгөндө эркектик билинет анан эркек
эрекет дегенде сөгүнүп сүйлөп анан бирөө урушуп кете турган болуп ушундай кылган болуп жана келатсам эле жолдо ушу күндөр бирөө мас жүрөт да, мас болуп адамдардын ызычуу кылып токтотуп алган жолго, бирөө өтө албайт же кире албайт. Урматтуу бир тууганым, ошондой нерсе жакшы эмес да, мас болуп жүргөнчү. Анан ошол эркек катары өздөрүн көрөт да, анан сөгүнгөндөр да. Ошон үчүн айтыш керек, айтыңыз, мен айт деп айтыңыз, пайгамбарыбыз алейхиссалам сөгүнгөн эмес жана одоно сөздөрдү сүйлөгөн эмес деп. Мына ушуну жазып туруп илип коюңуз эшиктердин бардыгына, пайгамбарыбыз сөгүнгөн эмес деп. Анан чындап намаз окуп аткан болсо пайгамбардын сүннөтүн иншаалла сөзсүз кармарат деген пикирдебиз.